2023 жылдын жаз мезгилинде мына ушул биз турган Кабатоо көчөрмасындагы 40 гектар аянткан жалпысынан 8 миңден ашуун көчөт тигилген. Бирок ошондогу токойчулардын ийилген көчөттөрдүн сапатынын жакшы болбостугу, андан келсе аба ырайынын кургак келиши мындагы көчөттөрдүн өндүрүмдүүлүгүн жакшы эместигин күзгү санактын негизине көрсөтүп, анын өндүрүмдүүлүгү 27% көрсөткөн. Ошол негизине кайрадан мына ушул жерде экмек токойлорду кайрадан жаңылоо иштери жүрүп жатат. Мезгилге кыш, бирок учурдагы күндүн жылуулугу, көчөттөрдүн өсүү процесси токтоп, уйкуга кеткен абалды кармап токойчулар бул аянтты кайрадан толуктап эгишүүдө. Айтымдарында жабык тамыр түрүндө жана уйку абалына түшкөн көчөттөрдүн дээрлик 95% көктөп кетүүсү толук мүмкүн. Жабык тамыр деген биз атайын клонктерге, клонкеден тиктирип, турпак салып туруп, урук салып туруп, аны көкөртөбүз. Алар даяр болгондон кийин, эленген полига алып келип, экебиз уларды. Kaça payızlık misal ösüp ketüge mümkünçüğü var bulatın? Bunlarda 95% dajından borusu namalışı mümkün. Efekt bereydi. Aprel ayın kaçayın, bu yerde 40 hektar ayantka, Köçet tigilgen bolcu. Burak köçette sapatı naçar bolganına baylanıştı. Köçetlerimiz önümdülüğü naçar bolu kaldı. Ananki gün şul cerdi. Başkattan dağı. Подготовка почвасындагы анан кийин толуктоо иштерин 40 гектар аянтты толугунан бүгүн мына аткарып бүтүрдүк. Жаңы көчөт эгилген 40 гектар жер эл жашаган аймакка жакын болгондуктан мал жандан коргоо максатында бул жайга 603 000 сомдон ашуун каржы салтталып, тендерге утуп алган ишкана керектүү бетон устундарды, зым тосмолорду алып берген. Олтургузду коргондоо иштерин кызматкерлер менен ижарачылар тарабынан ишке ашкан. Эл Нурмухаммед фирмасы менен келишим түзүп туруп, биз 40 гектар тосмага толугу менен тосулуп бүттү. Бүгүнкү күндө август айына чейин тосуп бүткөнбүз. Анан кийин 1000 винкол алып келдик алардан. Кийин 2000 метр сетке. Анан кийин тосмалар тосуп туруп, азыркы күндө толугу менен тостук. Көчөттөрдү сактап калыш үчүн. Бул коргондоо жумуштары быйыл август айында аяктаган. Эми жаңы эгилип жаткан көчөттөрдү сактоо кыйынчылык жаратпайт, мал кире албайт. Токой элдин байлыгы деп айткан менен аны бүлүндүргөн да эл өзү. Мында бир гана сактоону токойчуларга таандык кылып койгон туура эмес. Эгерде жаратылышка болгон аяр мамиле болгондо, өзүн билемдик менен орун алган мыйзамсыз кыйуулар орун алмак эмес. Айрым социалдык тармактарда бул жерлер мыйзамсыз кыйуулар деп мындай долоноо, кандай кыйуулар болсо бардыгын эле токой чарбага неме кылып коюп атышат, бир тарапты кылып одарышып. Бүгүнкү күндө бул мыйзамсыз кыйуулар октябрь айында болгон экен бул жерлерде. Бул турган жерлер кеңеш айыл өкмөтүнүн аймагына караган жерлер. Токой чарбанын кызматкерлери айыл өкмөттүн кызматкерлери менен 2023 жылдын октябрь айынын бир 15-теринде бул жерге атайын комиссия түзүлүп келип, кеңеш айыл өкмөтүнө 180 000 сомдук бул жерден айып салынган да. Үстүдөгү жылы Кабатоо чарбасы тарабынан 345 түп ар түрдүү дарактар мыйзамсыз кыйылганда аныкталып, 28 жараңга акты түзүлгөн. Мындай тез көрүнүштөргө каршы туруу жана өлкө башчысынын жашыл мурас өнөктүгүн колдоо максатында 2024 жылга жалпы 50 гектар жерге көчөт отуруулук иштери алдын ала көрүлгөн. Бүгүнкү күндө ушу бил турган жер 30 гектар бүгүнкү күндө даярдалып бүттү. 20 гектар атайын техникалык жол менен 10 гектары мындай кол күчү менен 50ге 50 болуп атайын ямалары даярдалып атат. 2024 жылга март айларында буларды Кудай буйрулса отургузуп баштайбыз. Бүгүнкү күндө Кабатоо көчөрмасында келерки 2024 жылдын жазындагы экмек көчөттөрү үчүн атайын орундуктар дээрлик даярдалып коюлду. Азыр өзүңөр көрүп тургандай мына ушул жерде 6-8 метрди камтыган орундук казылган. Жазында бул жерге келип кайрадан жер казып отурушпай даяр көчөттөрдү алып келет. Ал менен мындагы убакыттагы, андан сырткары көчөттөрдүн жаздагы өзүн өзү багып кетүү мүмкүнчүлүгү да кеңири болорун айтышат. Гүлдина Мүндөева, Манас Назаров, Базар Коргон району.